Ихсан деген сөз улуу сыпат бул. Жабраил периште келип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан ихсан тууралуу сураган. Я Мухаммад, ахбирни анил ихсан. Эй, Мухаммад, ихсан тууралуу кабар берчи, ихсан деген эмне десе, пайгамбарыбыз жооп берет: ан таабудалла кааннака тара, фа ин лам такун тараху, фа иннаху ярак. Ихсан деген ушундай: Алланы көрүп тургандай ибадат кыл. Эгерде Алланы көрүп тургандай ибадат кыла албасаң, Алла мени көрүп турат дегендей ибадат кыл. Ибадат мейли намаз болсун, орозо болсун, ажылык болсун, умра болсун, куран болсун, зекет берүү болсун, дуа болсун, кандай болсун ибадаттын түрү, Алланы көрүп тургандай ибадат кылуу, бул ихсан сыпат. Мамиледе ихсан деген сыпат, өзүңө жакшы көргөндү башкаларга жакшы көр дейт. Мына сыпат ихсан. Инналлаха маал мухсинин. Ихсан сыпатка ээ болгондорду Алла субханала таала жакшы көрөт. Ва итаи зил курба. Жакындарга, туугандарга акысын бергиле. Жакындарга, туугандарга акысын бергиле. Кандай акысы? Мейли акчалай деле болушу мүмкүн. Ооруп калса, анын акысы бар, ден соолугун сураш. Мейли дене менен кызмат болушу мүмкүн, жакшы сөз менен конокко чакырыппы, сыйлаппы туугандарга. Анткени бул ай элдеше турган ай, бул ай кайрымдуулук айы, бул ай сабырдуулуктун айы, бул ай кечиримдүүлүктүн айы. Алладан да кечирим сурайлы, кимди капа кылсак, ошодон да кечирим сурайлы, кимге зулумдук кылсак, ошодон кечирим сурайлы. Акысын бере турган ай бул. Ортодо кек сактабайлы, жүрөгүбүзгө бири бирибизге жамандык каалабайлы. Курба, өзгөчө туугандарга. Атаңдын туугандары бар, апаңдын туугандары бар, куда сөөк бар, баарына жакшылык каалаңыз. Кимди капа кылсаңыз, кечирип сураңыз. Кимди бир нерсесин алсаңыз, кайтарып бериңиз. Рамазан айда, Рамазан айдын урматынан кайтарып бериңиз, кек сактабаңыз. Алла үчөөнө буйрук берип атат, үчөөнө тыюу салып атат. Ибн Масуд разиаллаху анху айтат: ажма аят лил хайр ва шар. Ушул аятты айтат. Курани Карим боюнча ичинде канча деген аяттар бар, жакшылык менен жамандыкты өзүнө топтоодо эң жами аят, өзүнө камтып алган аят ушул. Адилеттүүлүккө, жакшылык кылууга, тууганчылык мамиледе акысын берүүгө буйруп атат. Жана Алла Таала тыюу салып атат. Эмнеден? Фахша, уятсыздыктан, абийирсиздиктен.